Мынакей, бүгүн биз 2023-жылы СНГ өлкөлөрүндө биздин төрагалык менен иш жүргүзүлгөн. Ошол иш боюнча 70тен ашык жолугушуулар болгон на уровне министерства, замминистров, экспертов, 147 совет болгон. Ошолордун итогу кылып, бүгүн мына Бишкек шаарында биздин төрагалык менен ушул иштердин итогун чыгарып атабыз. Бул жерде азыркы кезде каралып аткан бул баардык эле өлкөлөрдөгү кадровый вопросы, ошондой эле туберкулез боюнча, инфекционный, неинфекционный заболевания боюнча, ВИЧ, СПИД боюнча, онкологический оорулар боюнча, балдардын оору боюнча чоң обсуждение кылып атабыз. Бүгүн ушул биздин саммиттин итогу болуп, биз резолюция кабыл алабыз. Ошол резолюцияда мен айтып кеткен баардык суроолордун баардыгы камтылат.